Бүгін парламент Евразия экономикалық бірлікке кірсек, өндірген қайсыл айыл чарба товарымызды сатамыз деген сұрауын қойды. Депутаттардың айтымында биыл өкімет айдап себу іштерін кешіктіруді. Баймалай сөйлесіп отырмыз. Шыл таможнялық бірімдікке кірсек, айыл чарба продукцияларын сатып байып кетеміз деп. Жазғы талашылық жұмыстары бүгін күнде. Шұншалық мына жаман ахуалда болып тұрады, себебі мына елдерді қыдырып отырмыз. Дыйқандарды қыдырып отырмыз. Бүгінгі күнде үйрен жоқ. Бүгінгі күнде қампада 1 килограмм жер семірткіш жоқ. Өкметті сындап жатқан депутат Талантбек Узақбаевтың бір туғаны, экс-айыл чарба министрі Чыңғыз Узақбаевтың іші бойынша Бишкек шаардық соты мұрынқы инстанцияның чечімін күчінде қалтырды. Соттор Чыңғыз Узақбаевты күнөлі деп тап 5 миллион сом айып салған. Біз атайын жоғары кеңеш күнөлі болып қаласын деп январдың аяғында, февральдың басында осы мәселені қарағанбыз. Жазғы тала іштеріне өкметтің даярлығы бойынша ұққанбыз сіздерді. Ал жерде уадаларды беріп кеткенсіздер, өкімет. Бардығы болот қамыс қылауыз бұлтырқыдан начар болмайды деп. Мына азыр уже көрініп тұрады, бұлтырқыдан начар болып отырады, қилайлы. Артүрдүү маселелер саатында ички иштер министри Мелис Турганбаевтин коопсуз шаар боюнча айткан сөзүнө депутаттар жооп айтты. Министр кече тендердин таза өткөнүнө ишенбестигин билдирген. Комиссиянын курамындагы эл өкүлү Ирина Карамушкина сынак ачык айкын өткөнүн белгилеп, тескерисинче Мелис Турганбаевке ишеним көрсөтпөсүн билдирди. Министр МВД выразил недоверие. Комиссиянын курамында 5 депутат, көз карандысыз эксперттер, бейөкмөт уюмдар болгон. Бизге эч ким тоскоол болгон жок. Бары ачык өтүп көрсөтүлдү. Биз талапка жооп берген компанияны аныктап берсек, эми ишеним көрсөтпөй баштады. Кошуна өлкөлөрдө бул долбоор эч ак эле ишке кирген. Бизде эле такалып турат. Кылмыштуулук, коррупция азайысы үчүн бизде да иштеш керек. Депутат Майрамгүл Тиленчиева билим берүүдөгү проблеманы козгоду. Кочкор районунун Акжар, Шамшы айылдарында салынгандан аз өтпөй жарактан чыккан мектептерди курган Хантеңир компаниясы жоопкерчиликке тартылбай жатат, деди ал. Бул жоопко ким тартат? Бул Хантеңир деген ишкананы алар эмне үчүн жооп бербейт? Ушунчалык акчаны коротуп, мектепти куруп, алар кайра куратып койгондугу үчүн. Былтыр бюджеттин эсебинен 7 балабакчанын курулушу пландалса, иш жүзүндө бирөө гана курулган. Депутаттар жеке менчик балабакчаларды салыктардан бошотуу тууралуу мыйзамды карады. Алардын пикиринде мамлекеттик эмес балабакчаларга салыктан жеңилдик бермейин көйгөйдү чечүү мүмкүн эмес. Жаннат Мажитова, Алмаз Нурманбетов, Коомдук Биринчи канал.